Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында 11-январда саат 18:00 айтылуу Сузак районунан чыккан өнөр ээлери, Барпакындын канаттары, ыр сунат Сузак таланттары аттуу чоң концертин тартуулайт. Катышуучулар: Кыргыз Республикасынын эл артисттери Арсөөк Бидияров, Замира Мавлянова, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Расул Маматкулов, Тилек Найманбаев, ырчылар Аялзат тобу, Алимбай Маатов, Айчүрөк Султанова, Мухтар Кырбашев, Фарида Өмүрзакова, Абдыкайым Ашымбаев, Айнагүл Самиева, Батырбек Өмүрзаков, Гүлнара Өмүрзакова, Тынар Курбаналиев, Кылыч Шанаев, Эрмек Мараимов, Алтынай Эшпаева, Самаган Кочкоров, Жыпара Нуракова, Анара Шайымкулова, Замир Мырза, Клара Алибекова, Эдил Маматов, Дилкумар Жолдошева, Самарбек Шабданов, Гүлзина Мамаева, Талант Мамасалиев, Динара Тилекеева, Таала Эркебаев, Эламан Калмаматов. Концерттин демөөрчүлөрү: Сузак ынтымагы жана Достук багыш коомдук бирикмелери. Ассалому алейкум, кадырман калкым, саламатсыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу аталар, ак элечек апалар жана Сузак таланттарын колдоп келген жалпы күйөрмандар. Алгач жалпыңыздарды жапжаңы кирип келген 2019-жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Кирип келген жаңы жылыңыз ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө бакыттын, ийгиликтин, сүйүүнүн жылын алып келсин. Жалпы Кыргызстаныбызда тынчтык болсун деп тилеп кетели. Бүгүнкү күн тарыхый күн, анткени эгемен өлкөбүздүн 27 жылдык тарыхында Сузак таланттарынын ынтымак концерти борбор калаабызда алгачкы жолу. Барпакындын канаттары, ыр сунат Сузактын таланттары деген ураан менен болгону турат. Андыктан сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздардын коштоосунда кереметтүү Көк Арт өрөөнүнөн орун алган Сузак районунан чыккан өнөрпоздордун эң алгачкы концертин ачык деп жарыялайбыз. Айтылуу Барпы апыздын алгылуу жолун улаган Сузактан чыккан акын бар. Амандык тилеп жалпыңа, асылын сөздөн кураган. Айтардан мурдаң абалы, калкым амандашып таң алалы. Эстерден мурдаң абалыңа, туугандар эсендешип таң алалы. Эзелтеден келаткан акындардын жамагы кең борбордо мынакей сузактык таланттар ырдайт экен деп кеткен экен кабары. Бүгүн жайнап турат жалпы элдин бүгүн жаркыраган кабагы. Алла Таалам буйруптур, ардактың асыл күн үчүн дагы бир алакан болду чабаты. Кең Сузак менин айылым, келгендер билет дайынын. Таалайдан бүткөн жер ушул, таба албайт эч ким айыбын. Көрсөң эчен жакшылыктарга чачып келген турбайбың эчен жолудой жарыгын. Кут кылсын, калкым, кут кылсын быйылкы 100 жылдык деген тарыхын. Көк Арттын суусун бойлогон, бир кезден элин жоодон коргогон, куттуң элдин кулуну Курманбек баатыр баскан жер. Тиги Сары кырдын жанында Канжыга дабан ашкан жер. Кайран баатырдын изи калган жер. Ал эми бир айтканда күндү айткан, бир айтканда түндү айткан. Ала тоонун койнунда кулпуруп турган гүлдү айткан, жибектен чыккан түрдү айткан. Бал тилин эчен сайратып, бир кезде барпакын асыл чыккан жер. Төгүлүп турсаң кырында, ойыр жашайт экен кылымда кылымга. Тайгүлүк эле барпынын, жакшысың эле жарчынын, кайран Тайырбек чыккан ошол жер. Анан тасмадан бүгүн көрдүңөр, көңүлдү чындап бөлдүңөр. Узакбаев Абдыкайымов Узакбай, кайран акын бир кезде Байзаков акын Түмөнбай, Абдыраманов Шамданбай, не деген эле залкарлар. Эрматов Таштан агайдын бүгүн билдиңер окшойт кадырын. Кайрандарым бир кезде кызматын кылып карачың, өттү мына дүйнөдөн. Алардын өнөрү калды сүйлөгөн. Ушундай улуу талант ким бар экен билбеген. Кадырым калкым карача, бүгүн сузактык таланттар мындан ырдайт деп, катарда мына төгүлүп каймактары келишти. Кадимки мына билинген улуу барпы катарда канаттары келишти. Төгүлүп турган ортодо санаттары келишти. Анан аз айлык менен иштеген кадимки фанаттары келишти. Ак дилден улуу сахнада сиздерге бүгүн саламын чындап беришти. Маанай жаркып турсаң эл майрам эмей эмине. Сузактан чыккан таланттар сайрап турса, туугандар бүгүн сайран эмей эмине. Ыр берип койгон оозума Кудайым өзү жалгасын, бүгүн мен ыраазымын Теңирге. Арзыбек агам баштаган, ой, шакирттериң арт жакта бүгүн келди тапталган. Алдыктан мына туугандар бири мунан артынан ээрчишип бүгүн чыгышат, эл үчүн кызмат кылышат. Эчен ырдап тургандын элдер көңүл бурушат. Калайык калкым кааларым, эң башкысың ушундай улуу Сузак жөнүндө улана берсин жомого. Улуу күндө жар салып ырдабай койсом болобу? Өнөр деген жашайт таң, өмүрдөн өчпөсүн улуу боягы. Эң башкысы тилегим, эчен жакшыларды туугандар айткым келет ашыгам. Ай 2 мүнөт ичинде эмнени чындап баатырам. Кагылайын туугандар, өлбөсүн дейм эч качан өнөрдөн чыккан ушундай улуулардын жомогу. Эң башкысы тилегим, жашоодон эсен бололу. Бир кезден эстекем акын айтты эле: дүйнөдө тынчтык орносун, дүрбөлөң согуш болбосун, калкымда тынчтык орносун, каңырык согуш болбосун, убайга түшүп калың эл учпасын уулу коргошун. Алладан тилейм бир гана, аман кылсын ар качан ушундай ала тоо кыргыз ордосун. Улутту улут кылган тилибиз бар. Улоочу улуу көчтүү элибиз бар. Улуулар мурас кылып калтырышкан Манасты билбейм деген кимибиз бар? Этеги жайып күбө эр Коңурбай ушуду. Тула боюн тупчулап, нардай боюн үпчүлөп, нардай болгон алгара, найдай кылып жаратып, колундагы көк күбө, койбой тике каратып, талдары бар түркүктөй, таранчысы бүркүттөй, көзү көгөн темирдей, көрүнгөндү жегидей. Каңгайлар кан коңур, карыгат оңбогур, алмамбет кетерде саралан үстүнөн күмү кой кетерде ошол кез Алмамбет тегерек карабай, тегилежан аябай, Манасанур чакырып, 90 саңгар кытайдын тугун буз сапырып, кайкайлат кайран жер, калдайып жат калмакка жеке кирт кайран эр, анын би жагынан азалам жез өлөм деп, арза дос Алмамбет карамбул берем деп, узун бой кең талы ак болтон чубагы, азардан тиш өтпөгөн арзан бир будагы, нойгуттар кыраны айгайлап калмакка ачып кырк азалам деп, азалам ал көк жалды ажырат балам деп, астында көк ола улуйсул камчы уруп, оң теминеп, Манасанур чакырып, карагыт манжуну кирген жер сапырып, найза жет жерлерин найзамен аңтарып, кылыч жет жерлерин кылычмен кыймалап, кыйның чул киргенде жалпымон ер калча, жамгырдай кылып жатартып, мөндүрдөй кылып угатып, анын бир жагынан алышкан койбогон бир чочкон этине бир жеген тойбогон карачу камбылап алтагир алыптыр. Ошол күн согушта алайган көз чолпондой, алкойгал балкандай, батасы эл байыткан баатыр кошой дагы бар, эштектерин жамгырчы Эламандын ер төштөк э койчу кыргыздардын баары бар э кайран баатырлар. Чыгарган даңкын өрөөндүн, көтөрүп өткөн эл жүгүн, Курманбек баатыр жөнүндө айтпасак болбос биз бүгүн. Жүрөгүңдү найза аралап, жүлүнүңдү жаралап, калыптырсың талаадаң, алып кетем жүрөгүн. 6 жашар балаңаң айгар болсоң жарадан, аккан досуң садага, кызыл жорго тайымды минбейсиңби, жан досум? Кызылгым капшайыңды кийбейсиңби, жан досум? Кытайдан келген жайымды билбейсиңби, жан досум? Кылыктанып жазылып күлбөйсүңбү, жан досум, эй? Канышайдын колуна тапшырайын саламат, орто жолдо турасың ортолонуп аманат. Ушул арман эмеспи, урушка миндиң жаманат, алган жарың Канышай досум көрүп калсын көзүңдү, убайымдуу бейбагың уксун керез кебиңдин, эй. Атам какпаш ат бербей калдым кара талаада, менден салам айта бар, каралдым жалгыз балама. Сенин таза жаныңа жарадар жаным садага, кызыл жорго тайыңды мине турган алым жок, кызылгым капшайыңды кийерге бүтүн далым жок, кызыл памил чайыңды иче турган алым жок. Мен бул жерде өлөрмүн, өлгөндөн кийин көмөрсүң, алганы бейбака угузганы жөнөрсүң, жалдыраган жалгыздын досум жаш калганын көрөрсүң, эй. Кыр-кырларга ак боз үйлөр тигилип, кыраандыгы кыйла жерге билинип, кыйын кезде кырылбаган кыргыздар 40 улуттай бир түндүккө биригип. Бул келаткан кыргыз көчү, 40-ка тарткан турмуш көчү. Сан кылымдар түтпөс, санжырасы бүтпөс. Таңдар атат, күн батат, таман чапчып жол калат. Өйдө төмөн кайкалап, өркөч бешик чайпалат. Алдей, алдей, алдей ай, алдей, алдей, алдей ай. Көмөкөй суусурап, көңүлдөр далай зыркырап, көк жашыл жайлоону көкүрөк эңсе умтулат. Маңдайдан күн өттү, маанисиз турмуш жүдөттү, кариктен гүл көчтү, кайрымсыз тагдыр жүдөттү. Бул көч көптү үйрөттү, бул көч көптү үйрөттү. Ашуу калып, чөл калып, айдын тала көл калып, менен каткан ичине мезгил кайып, жол кайып. Кылдыр, кылдыр кыргыз көч, 40-ка тарткан улуу көч. Турмуш деген айдампа, билинбестен көчөт дейт. Бир кездерде ушул көч бизди кошуп алып кетет дейт. Кылдыр, кылдыр кыргыз көч, 40-ка тарткан улуу көч. Өйдө төмөн кайкалап, өркөч бешик чайпалап. Алдей, алдей, алдей ай, алдей, алдей, алдей ай. Боз эңгек чыркырап, ботосун издей буркурап, жонунан жукулап атың ай. Арман, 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 тар дүйнөң ай, зар дүйнөң ай, кор дүйнөң ай. Бириң болсо бириң кем, айдаганча кой ыйдаба, кылчактаба, шордуу болсун кен. Алдей, алдей ай, алдей, алдей ай. Ботосун жоготуп, боозун кенеми чөкпөсүн, санага жетирип, сапары катып кетпесин. Ак жол сага, кыргыз көч, ак жол сага, кыргыз көч. Турмуш деген айлампа, билинбестен көчөт дейт. Бир кездерде ушул көч бизди кошуп алып кетет дейт. Кылдыр, кылдыр кыргыз көч, 40-ка тарткан улуу көч. Өйдө төмөн кайкалап, өркөч бешик чайпалап. Кылдыр, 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 кылдыр кыргыз көчү. Жеңи жок акын баа берген, Токтогул акын там берген, аймактан чыккан алпакын. Терип айткан сөзү бар, жүрөгүндө көзү бар, Сузактан чыккан барпакын. Баласындай карай көз ай, баласындай. Дүркүрөгөн кол чабуулар. Сөзү обону Муктар Кырбашевдики. Баары бизде. Аткаруучу Аялзат тобу. Салкын десең жайлоонун төрү бизде, тунук десең Ысык көл көлү бизде, жарык десең дүйнөнүн күнү бизде, назик десең Ала Тоо гүлү бизде, жарык десең дүйнөнүн күнү бизде, назик десең Ала Тоо гүлү бизде. Тербелген үч кулдуу комуз бизде, кылтыяктай созулган добуш бизде, касиеттүү ак калпак эли бизде, тик караган жолборстун сүрү бизде, касиеттүү ак калпак эли бизде, тик караган жолборстун сүрү бизде. Кыргызстан, моя земля, ты родная, самая прекрасная земля моя. Я не поменяю твой кусок земли на все золото чужого края. Я не поменяю твой кусок земли на все золото чужого края. Birbirini daha iyi düşünüyorum. Bir yerini istemiyorum. Kendi yerimi bir avuç toprağa, bir elin altına değiştirmiyorum. Kendi yerimi bir avuç toprağa, bir elin altına değiştirmiyorum. I don't consider this is a kindness. I don't wish as a young is a goodness. Even if it's of Lord of my land, never change for a gold of the other land. Even if it's of Lord of my land, never change for a gold of the other land. Башканыкын жыргал деп санабайлы, башка жердин жыргалын каалабайлы. Өз жеримдин бекем топурагын башка жердин алтынына алмашпаймын. Өз жеримдин бекем топурагын башка жердин алтынына алмашпаймын. Өз жеримдин бир чымчым топурагын башка жердин алтынына алмашпаймын. Өз жеримдин бир чымчым топурагын башка жердин алтынына алмашпаймын. Башка жердин алтынына алмашпаймын. Башка жердин алтынына алмашпаймын. Төрт тилде ырдай алган, Сузак районунан чыккан алгачкы шайыр апалардан турган Аялзат тобуна кол чабуулар болсун. Бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, ардактуу шайыр апалар. Анда эмесе өрөөнүбүздөн чыккан өрнөктүү өнөрпоздорду сыйлоо үчүн сахнага Сузак ынтымагы коомунун төрагасы Калбаев Кубанычбек Мусаевичти жана ошондой эле Сузак райондук мамлекеттик администрациясынын биринчи орун басары Төркбаев Төрөгелди Калбекович агайыбызды кол чабуулар менен тосуп алалы. Сузак ынтымагы коомдук бирикмеси тарабынан быйылкы жылдан баштап өрөөн өрнөгү төш белгиси районубуздун белгилүү инсандарына берилгени жатат. Бул төш белги менен аймагыбыздан чыккан маданият, спорт, медицина, илим билим деги эле коомдук иштерге активдүү катышкан биздик баардык жарандарыбыз сыйланыша алышат. Эми уруксат берсеңиздерден, алгачкылардан болуп биздин ушул өрөөн өрнөгү төш белгиси менен. Өрөөнүбүздөн чыккан жападан жалгыз манасчы агабыз Алимбай Матов сыйланат. Келиңиздер, кол чаап коштоп турабыз. Өнөр өрнөгү төш белгиси менен эң алгачкы сыйлануучу сыйланып атат. Кол чабуулар болсун, коштоолор болсун. Кут болсун, агай, бар болуңуз. Ал эми ошол эле өрөөн өрнөгү төш белгиси менен Сузактан чыккан айтылуу «Достук» тобунун негиздөөчүсү жана Кыргызстанда алгачкылардан болуп түзүлгөн шайыр апалардан түзүлгөн «Аялзат» тобунун көркөм жетекчиси Мухтар Кырбашев агайыбыз сыйланат. Кол чабуулар болсун. Жана ушул жерде турган биздин мээримдүү, эң шайыр, барктуу «Аялзат» тобунун ар бир мүчөсү апаларыбыз өрөөн өрнөгү төш белгиси менен сыйланат. Демек, бул жолу сиздердин кол чабууларыңар өзгөчө болушу керек деп ойлойбуз. Кадырлап турса кең мекен, хан Манас болуш эмне экен? Алпештеп турса кең мекен, алп Манас болуш эмне экен дейт. Келиңиздер, кол чаап колдоп турабыз. Эми уруксат берсеңиздер, биздин Сузак өрөөнүнөн, Көк өрөөнүнөн чыккан жападан жалгыз төкмө акыныбыз, биз сыйлаган, эл сыйлаган, журт сыйлаган Абдыкайым Ашымбаев агайыбыз өнөр өрнөгү төш белгисине татыктуу болуп отурат. Агайыбыздын артынан дагы жаш шакирттер, жаш төкмө акындар өсүп келатат деп сиздерге ишендире айта кетели. Сыйлыгыңыз кут болсун, Абдыкайым агай, колдон учурбаңыз. Жалал Абад областтык Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын директору, ырчы, аткаруучу, дастанчы Дилкумар Жолдошова Кыргызстан аялдары конгрессинин төш белгиси менен сыйланат. Кол чабууларды токтотпойбуз. Дагы бир жолу сыйлык ээлери, сыйлыктар кут болсун. Эми, урматтуу көрөрмандар, уруксат этсеңиздер, сиздердин алдыңыздарга Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы Кыргыз тил комиссиясынын ардак грамотасы менен бүгүнкү салтанаттын алып баруучусу Анара Шайымкулова эжекебиз сыйланат. Чоң рахмат сыйыңыздарга, чоң рахмат, сыймык сиздердики деп айтайын. Ал эми бүгүнкү күндө биздин сузактык өнөрпоздордун концертин көркүнө көрк кошуп, бий жагынан колдоп турган «Назик» бийчилер тобунун жетекчиси Назик кызыбыз сыйланат. Сузак районунун ардак грамотасы. Дүркүрөгөн кол чабуулар менен коштоп туруңуздар. Сыйлык тапшырган биздин улуу урматтуу инсандар, бир эки ооз жакшы куттуктоо сөз кезеги сиздерде. Саламатсызбы, урматтуу сузактык туугандар! Мына бүгүнкү өтүп аткан концертти биз акыркы жылдарда, 20-жылдын 10-жылында мечтать эткен өтө турган концерт болчу да. Мына бүгүнкү күндө ушул убакыттын сааты чыгып отурат. Биздин Кыргызстанда өзүбүздүн сузактык жаш артисттерибиз жүздөй экен да. Бүгүнкү күндө ошол 30 артистке, маданияттык кызмат кылып аткан жаштарыбызга бүгүнкү күндө сыйлык берип жатат да. Бүгүнкү күндө 30 артистибиз мына бүгүн ушул концертти өткөзүп, ушул концерттен түшкөн каражатты ушу сузак коомуна берип, ушу жаштарды өстүрсөк деген инициативди көтөргөн да. Бул жерден эми сөздөн пайдаланып айтып кетейин, мына бүгүнкү концертти ушул Рысбек менен Гүлжигит, эки жигит алып барып атат да. Ушулардын инициатива менен ушул концерт өтүп жатат, урматтуу сузактар. Ошон үчүн биз ойлойбуз, мындан бияка дагы чоң чоң бири бирибизди ушинтип, мына бүгүн келип канча сузактар бири бириңиздерди көрүп, ушундай чогулуп турсак, бул жакшы нерсе да. Ошон үчүн сөздөн колдонуп кетсем, эми мындан кийин ушул сузактыктар өзүбүздүн жаштыктарды өстүрүш үчүн биз ушу молодежный. Бир өзүнчө группа түзүп атабыз да, ошого деген Марат деген жигитибиз эметет. Ошол ушу концертке түшүргөн средства дагы ушул жаштарга колдонобуз да, урматтуу узактар. Ошону мен айтып кетейин деген. Терең ыраазычылык билдиребиз дүркүрөгөн Сөз кол чабуулар. Төрөгелди Калбековичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кымбаттуу жердештер! Мына быйылкы жыл чындап эле биз үчүн, биздин өрөөнүбүз үчүн, жалпы эле Кыргызстан үчүн жакшы жылдардан болот деген ойдомун. Себеби мына өзүңүздөргө белгилүү болгон таланттуу биздин Көк Арт өрөөнүнүн Сузак районунан чыккан энелер баштаган биздин өсүп аткан жаш чыгармачылык топтун ээлери алдыңыздарга мына чыгып, өздөрүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп атат. Мен ойлоймун, мына жылды айтып калабыз го, кандай баштасаң, ошондой башталат деп. Мен ойлоймун, бул биздин жалгыз эле Сузак району эмес, Көк Арт өрөөнү эмес, жалпы Кыргызстаныбызга жакшы жыл болот деген ойдомун. Бар болуңуздар, урматтуу элим, журтум! Чоң рахмат.